Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 18 июнь 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көрүп алыңыздар, банктарды көргөзүп беребиз. Банктарда рубль 1 сомдон жана 1 сомдон ашыгыраак сатылып жатат. Алынышы кандай, чогуу көрмөкчүбүз. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда кеттик, достор. РСК Банк, туугандар, бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 95,5 тыйын, сатуу 101. Достор, М Банк, Кыргызстан Банк, доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубльдин алынышы 94 тыйын, сатылышы 1 сом. Бай Түшүм банкта, туугандар, доллар 87 сом 15 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 95,5 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Финка Банк, туугандар, доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Туугандар, Капитал Банк, бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 95,5 тыйын. Банк, Айыл Банкта курс доллар 87 сом 10 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 1 сом. Айыл. Ушу менен, туугандар, видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ой пикир, комментарий ачык калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду.